Эми, албетте, мисалы, мен бул көчө эле болгон жок, мисалы, бир жумадан бери болуп атат. Мен деле тышта жүрдүм эле. Анан ушуну көрүп атайын келдим. Кой, бул келип бир өзүмдү оюм, пикиримди айтып койбосом. Мисалы, мен бүгүн, өзүңөр көрүп атасыңар, биякта да эмесмин, тиякта да эмесмин, мисалы, ортодо. Анан эми бүгүн, албетте, экс президенттин кылып аткан, мисалы, ортодо турган жөнөкөй жанар үчүн мындай бул туура эмес деп ойлойм. Мына бүгүн көрүп атабыз, жана бетондон эме коюп атыптыр, таштарды алып келип тизип атыптыр. Баягы илгерки 2005, 2010-жылкы тиги таштар менен милицияларды кубалап, ушундай кылам деп ойлоп атса керек да. Булчу, бул, албетте, туура эмес. Эми бул, мисалы, бул киши деле 7 жылда отурганда канча деген саясатчыны камады, канча деген жигиттерди камады. Үйүнөн алып келип эле, түнү алып келип эле, алып келип камап аткандар күндөр болбодубу? Көчөдө баратканды деле алып келип камап аткан күндөр болбодубу? Бирде ошондо саясатчы ушинтип эл чогултуп, ушинтип таштарды алып келип төгүп, ушинтип, мен, мисалы, тарыхта көргөн эмесмин. Мисалы, кыргыздын тарыхында мындай болгон эмес. Анан эгерде өзү таза болсо, тем более өзүнүн түзгөн соттору, буга чейин өзү киши айтып жүрчү эле, мен сотту реформа кылдым деп. Анан эгерде таза болсо өзү, эгерде өзүнүн, кандай десем, өзүн таза деп ойлосо, анда соттон тастыктасын да. Анан азыр эчтеке боло элек деле. Мисалычы, балким, Жогорку Кеңеш уруксат бербей коет. Мисалычы, балким, 80 голос алмай калат, балким, Генпрокуратура иш козгобойт. Мисалычы, балким, соту, мисалы, домашний арест кылып коет. Анан эчтеке боло элек деле. Бул ушинтип аткан, бул туура эмес. Анан өзү президент болуп 7 жыл башкарды мамлекетти. Анан ушундай жолго алып барган Кыргызстанда. Бул өзү мыйзамды сыйлабаган. Өзү, бул кишиге конституция да жок экен, эчтеке жок экен. Бул киши баягы өзүмдү өзүм билем, өзүм төркүн өзүм эметем деген ошол болуп атат да. Анан эми эгерде бул кишинин жолу менен кетсек, биз анда эртең Афганистан болобуз мына. Анан эми бул туура эмес. Бул жеке эле менин оюм эмес. Бул, мисалы, ушул кыргызстандыктар баары өзүнүн ой пикирин айтыш керек. Бүгүн, эртең айтып, мынуреки Алмаз Шаршеновичти кылып атканын токтотушубуз керек. Бизден эмне кем экен бул? Биз эле татынакай келип отуруп бербедик беле? А эмне коркот? Балким, сот актайт, балким, прокуратура арест бербейт. А эмне эле болуп атат? Эгерде таза болсо, ушинтип таза кылган киши таза ушундай кылабы? Артында өзүнүн баягы кемчиликтерин, жеген ичкендерин билип туруп, ошону сезип, бул ушуга барып атат. Ар бир кыргызстанды жаран сурасаңар, мисалы, мыйзам менен жашашат. Анан эми бул туура эмес да. Мен куралым бар, мен курал менен атышам деген туура эмес. Куралга курал чыгат керек болсо. Анан ошол 300, 400 адамды жанына чогултуп алып, ал ошол жердеги балдарды, ошол жерде балдардын эмеси эмне болот, тагдыры эмне болот? Мен, мисалы, мага деле чыгабыз деген, мага деле тууган туушкандарыбыз жолду жабабыз дегенде, мен аягына чейин, мисалы, жок, мен мыйзамды сыйлайм, мен сот менен до конца, аягына чейин сот менен чыгам деп. Анан мен деле ошол бир баланы, мисалы, каматкан жокмун, менин артыман бир бала камалган жок, мисалы. Анан эми бул эмне кылып атат? Жанагы деген 300, 400 баланы, эгерде бирдеме болуп кетсе, эгерде бирдеме болуп кетсе, бул үч, төрт статья бар, мисалы, уголовный процессуальный кодексте, УКда. Ушул балдар ошол статья менен соттолот. Алардын, булардын тагдыры кандай? Аны ойлогон жок. Бул только өзүнүн тагдырын ойлоп атат, бул только өзүнүн байлыгын ойлоп атат, бул андан башка эчтеке ойлогон жок. Ушу менен сактанып калам дейт. Андай болбойт. Баары бир биз Алмаз Шаршеновичти мыйзам жакка алып келишибиз керек. Эми баарыбыз эле көзүбүз көрүп турбайбызбы, эгерде ошол кычкач, мисалычы, жеке эле мен эмес, мисалы, жеке эле прокурор эмес, ошол жерде турган мына көчөдөгү жөнөкөй жарандан сурасаң, кычкачты 600 доллар деп, мисалы, өзүлөрү алып чыгышты. Жанагы башкаларды, мисалы, ошол эле тиги эмени, исторический музейди, мисалы, туурабы, жанагы жыгач аттарды 20 000 евро деп алып келгендери, мисалы, ошонун баары чыгып атпайбы. Эми ошонун баарын көрүп туруп, анан кантип таң калат? Мисалы, тана албайт да, муну баары көрүнүп турат, баары өзү чыгып атат. Мисалычы, ТЭЦ, мисалы, ТЭЦ боюнча, өзүңөр билесиңер, мисалы, информация чыгып кетти. Мисалы, Бакиевдин убагында 150 миллион долларга келишим как бы түзүлгөн, а булар келгенде 380ге көтөрүлүп атат. Эми ошондо ойлой бергиле, 220 миллион ортодон болуптур. Мейли, мисалы, 200 миллион болсун, но 180 миллионду алып атышпайбы булар. 180 миллион деген эмне деген акча бул? Батукаевдин иши боюнда, мисалы, ошол кезде мен да больницада болчумун, мен больницада болчумун. Ал онкология боюнча мен учетто тургам 5 жылдан бери, жыл сайын операция кылчумун. А киши болсо, мисалы, Батукаев түрмөдө отурган, бир больницага бир чыккан эмес, бир мындай алып келип туруп дарылашкан эмес. Мисалы, анан Батукаевди ошол эле, мисалы, Салянова чыгарып атат, баары адвокат болуп атышат, мисалы, билесиңер да, Жогорку Кеңеште. А мени эки жолу Салянова убагында өзү приказ кылып, ушул Минздравка, ошол кезде ушул Сагынбаева министр болгон, эки жолу комиссия кылып, эки комиссиядан меники туура болуп тастыктап чыгып, сотко берсек, бизди сот бир бешпи алты жолу карабай койду. Буну Батукаевди карап чыгарып берди. Бул бир. Экинчиси, ушул бүгүн айтып атпайбы, бүгүн обращение кылыптыр, заявление кылып. Бул туура эмес. Муну Артыкбаев менен жанагы Атакановдор буларды кыйнап, кыстап алышты деп, ал туура эмес. Эми өзүңөр бир эле Жогорку Кеңеш, андан кийин Жогорку Кеңештин комиссиясы болгон, баарыбыз муну көрүп турдук, баарыбыз угуп турдук, туурабы? Ошол жерде Жогорку Кеңештин токтомунда, ошол жерде токтомунда турат: Атакановду жумуштан алынсын, бул тартылсын, мисалы, буга иш козголсун. Бул, мисалы, баарына ошол мына бүгүнкү камалгандын баары ошол токтомдо турат. Мисалы, ошол кезде эгерде Алмаз Шаршенович таза болсо, ушу баарына иш козгомок. Эгерде ошол кезде иш козгоп, ошол кезде ушул эле иштерди кылса, сөз Алмаз Шаршеновичке суроо болмок эмес: «Алмаз Шаршенович, сиз ошондо туура кылдыңыз», — деп. Мына ошол кезде жаап жашырып, бүт баарын катып койгон. Мына ошонун баары бүгүн чыгып атат. Анан албетте, бул жерде Алмаз Шаршеновичтин куйругу турбайбы. Генпрокуратура ошол арыз боюнча, андан кийин мен да алып келип прокуратурага бердим, бирок тилекке каршы, жана подписка неразглашение жана тайна деп коет экен следствие, ошого кол коюп бердим да. Мындай үстүртөн айтканда, акча берилген, акча суранган. Мисалычы, бул эл туура түшүнүш керек да. Мен айткан себебим, ошол шайлоо убагында Алмаз Шаршеновичтин акчасы жок болчу, акчаны алып келип берген, свидетельдери бар, ал свидетельдердин баары тастыкталат. Мисалы, 2011-жылы шайлоонун алдында менден сураган, как жакшы тааныш катары, экөөбүз жакшы мамиледе болчубуз, карызга берип турчу, шайлоого акча жетпей атат деп менден 1 миллион доллар сураган, бирок менде акча жок, 500 таап барып бергем. Мисалы,. Анан шайлоосу бүткөндөн кийин, бир 2-3 айдан кийин, анан: «Алмаз Арсенович, карыз калбадым эми, бүттү да эми, бербейсиң», — десем, ошону чоюп чоюп отуруп, бир жылдан кийин берди. Бир жылдан кийин берди, где-то бир же апрелдин аягында, же июндун аягында ошол алып келип берди. Алып келип бергенден кийин 3 күндөн кийин алып барып мени камап коюшту. Бул эмне, эме эмеспи? Андан кийин да мен бир эки жолу, мисалы, балдар аркылуу, мисалы, жакын балдар аркылуу айттырып койдум: «Бербейсиңерби, уят да эми. Эгерде алам десеңер, жөн айтып койгула бербейм деп, бирок карызга нерсени, алган нерсени берип койгула», — деп деле ошону, мисалы, айткан үчүн мына. Анан андан кийин булардын кылып аткан иши, андан кийин кылып аткан жанагыреки менин тууган туушкандарым, мисалы, ошол ишке катышы жок, мисалы, вообще эле башка кишилердин оокаттарын алып туруп конфискация кылган, бул туурабы? Ошонун арты болуп атпайбы. А ошол периоддо болгон баарын мен ошол сот, прокуратурага жазып бердим. Мен ойлойм, бир эпизод менен, мисалычы, булар бир эпизод менен, бул эпизод дагы тастыктала элек. Мен ойлойм, мынау следствие болот, ошол убагында ушул баары такталат, тастыкталат, ага мен ишенем. Эми бул жерде мындай да, мен ал белгилүү эле болуп турат, буларга мыйзам иштеш керек, а мага мыйзам иштебеш керек. Бул биринчи. Экинчиден, мени камап коюп, бул жерде чоң соода болгон. Мени булар, ошол эле Атамбаев, Атамбаевдин жакындары, булар көзүнө Тулеев Нариман көрүнгөн эмес, көзүнө пул көрүнгөн да, акча көрүнгөн. Мына, ал ачык сөз. Аны мен ошол көчө күнү прокуратурага жазып бердим. Кандай соода болгон, ким кандай соода кылган, эмнеге мен ошол оокаттарды алдырып ийгем, эмне үчүн алдыргам, ошонун баарын мен жазып бердим. Ошонун баары эми прокуратура тастыкташ керек. Мен ойлойм, тастыктайт, анткени мен ал жерге свидетельский показания адамдарды айтып бердим. Ошол адамдарды булар чакырыш керек, булар адамдарды сураш керек, ошонун баарын тастыкташ керек. Эгерде ошонун баарын булар түз жасаса, эгерде ошонун баарын булар мыйзам менен жасаса, ошонун баары тастыкталат. Мен Атамбаевка бир эле эпизодду айтып берейинчи. Кытайдан документтер келип атат мага. Булар мени Кытайдан бир документ жок, бир свидетельский показания жок, өзү айтып атпайбы, бир показания жок, мындай ойдон алып туруп эле камап атат мени деп. Бизде деле бул эч кандай бир свидетельский показания, бир Кытайдан бир документ жок, алып туруп эле камап коюшкан. Анан 1 600 000 карыз, анан 1 миллионго түштү. Ушинтип отуруп булар тамтырабадыбы, мисалычы. Анан сотко 1 миллион алып барып туруп, анан 1 миллион кылып коюшту, мисалы, 60 миллион сом деп туруп. Биз Кытайга, мен камалганда эле, менин бир туугандарым, жакындарым Кытайга ходатайство, Кытайдын ошол СНБсына, МИДине, министерство юстициясына, бүт баарына каттарды жиберип, биз каттарды толуктап туруп, ошол заводторго жиберип, ошонун баарын бүт мыйзам менен легализовать этип алып келип туруп, анан мен Атамбаевка киргизгем. Анткени каягына чыкпасам эле, баары эле Атамбаевди көрсөтөт, жок деп. Анан Атамбаев ошондо Орозбек Молдалиев, Орозбек деген Атамбаевдин представители бар болчу Жогорку Кеңеште, представитель президента Жогорку Кеңеш. Мисалы, мен ошол киши аркылуу киргизсем, мына ал киши деле тастыктап берет. Мисалычы, ал киши кирсе, кагазды карап туруп таштап койгон да: «Койчу, Орозбек, Нариманга айтып кой, бул кагаздар, документтер эчтеке жардам бербейт. Мен сотмун, мен прокурормун, мен кандай десем, соттор ошондой кылат», — деген. Анын баары аныкталат, анын баары тастыкталат. Анан эмеге ал, мисалы, Молдалиев менин представителим эмес да, менин тууганым эмес, бул Атамбаевда иштеген эме представитель Жогорку Кеңеши, бул официальный государственный чиновник. Эгерде ал сотко барып показания берсе, мен ойлойм, ал показаниянын баары түзмө түз Атамбаевка көрсөтүп атпайбы. Жок. Эми андай туура эмес да антип айтканчы. Ал эми Алмаз айтып атат, аны Алмаз Шаршенович айтып атат, ал кишинин жакындары айтып атат, жараштырыш керек деп. Жараштырыш үчүн анда урушпаш керек болчу да, бул биринчиденчи. Экинчиден, бул мисалы, бир жыл мурун мен самолеттон, мага да суранган, мени жараштырып койчу деп. Анан мен ошондо күлгөм: а мен кантип жараштырам сени? Мен, если мен ушул убакка чейин болуп Сооронбай Шарипович менен саламдашып көрбөсөм, ушунча болуп Сооронбай Шарипович менен мамиле түзүп көрбөсөм, мен мына бүгүнкүгө чейин, мисалы, мен, мисалы, мамилем жок ал киши мененчи. Анан мен кантип жараштырам десем, ой, мен сени үйрөтөм деп. Койчу, үйрөтпөй эле коеюн. Анан бул биринчи. Экинчиден, эгерде жарашып калса, мисалычы, Сооронбай Шарипович мына бүгүнкү чыккан коррупцияга эмне көз жумабы? Экинчи. Үчүнчү, эгерде булар урушпаса, мисалычы, мына бүгүнкү күндүн баары эчтекеси чыкмак эмес да. Батукаев чыкмак эмес, ТЭЦ чыкмак эмес, түндүк түштүк жол чыкмак эмес, жана исторический музей чыкмак эмес. Жанагы каяка салбасаң, Атамбаевдин, мына Раисанын аты чыгып атат, мына бүт балдардын баарынын аттары чыгып атат. 50дөн, 100дөн гектарлар жерден алышып, алардын баарын чыгып атат. Анын баары чыкпай калмак да, ал болбойт да. Эми мен, мисалы, айтып коеюн, Алмаз Шаршеновичке ушул бүгүнкү пайдаланып: Алмаз Шаршенович, эми бүгүнкү, негизи бүгүнкү кылып атканыңыз, албетте, туура эмес. Кичине баягы жерге түшүңүз. Мындай элди бузган болбойт, мынтип бүгүнкү тополоң кылып атканыңыз болбойт. Ал, мисалы, 300, 400 бала болобу, бир 200 спецназ барып туруп эле талкалап келет анычы. Эгерде керек болсо, биз деле чыгып, биз деле жардам беребиз. Сиз ошого жеткирбеңиз, мыйзамды сыйлаңыз, конституцияны сыйлаңыз. Татынакай, эгерде суроолоруңуз болсо, эгерде ушул ишенбейм десеңиз, мына Жогорку Кеңеште, Жогорку Кеңеш айтып атпайбы, келсин, айтып берсин. Керек болсо, 2 күнбү, 3 күнбү, 4 күнбү ошол жерде көрсөтсүн. Ошол жерде айтып аткан маселелер болсо, айтып алсын. Анан да ошондо коомчулук ишенет, а Атамбаев туура эле күнөөлүү эмес турбайбы деп. Ошол жерге бизди да чакырып атат. Мына мен да ошол жерге, мисалы, барып даярмын. Ошол жерде ар бир жанагы пункт, өзүм айткан пункттар боюнча ушул свидетельдеримди алып алып, ошол кезде ким кандай болгонун баарын ошол жерде мен да даярмын ошол жерге айтып бергенге. Ошо эл чечсин, эл чечсин, эл чечсин, кимибиз туура. Прокурорлор өзүнүн эмесин айтсын жана башкалар, саясатчылар өзүлөрүнүн айтсын. Анан Алмаз Шаршенович өзү жооп берсин, өзүнүн эмесин айтсын, туурабы, туура эмеспи деп. Анан эл чечет. Анан кийин анан сотко баралы, прокуратурага баралы, анан күтөлүк, кандай чечим болот. Балким, айтып атпаймынбы, балким, мисалы, даже домашний арест албайт, жөн эле баягы келип кетип турат. Анан эчтеке боло электе эле ушинтип дүрбүлөгөн, эчтеке боло электе эле жанагы мен таштарды чогултуп атканга каталып атам, экиден, үчтөн машина ырдап келип, таштарды төгүп атат дейт. Ой, айланайын, Алмаз Шаршенович, андай болбойт, бул мыйзамга туура келбейт. Таш сизде эле бар эмес, таш бизде деле бар, андай болбойт. Эгерде сиз мыйзамга токтобойм, мыйзамга баш ийбейм десеңиз, биз деле, мисалы, ушул кыргыз эли деле биз жөн турбайбыз. Биз деле керек болсо, ошол үйүңүзгө барабыз. Биз деле ошол керек болсо, ошол тегереги таштарды токтотуп, таштарды жыйып алып, биз деле керек болсо, сизди ушул мыйзамды сыйласын деп, ошол таштарды биз деле төгөбүз керек болсо. Ошон үчүн сиздин кылып атканыңыз туура эмес. Кичине законду, мыйзамдарды сыйлаңыз.